voltea la cabeza. Ella la sube. Los ojos que le siento. Чөлөрдүн үнүн уктук деп калат, өзүн көрдүк деп калат, кээде кайра өзүлөрү коркуп артка тарткан күндөрү болгон кыштын күндөрү. Ушу окуусуна барып кайра келгенче киши сарсана болот экен. Балдарды бул коркут экенсиң, машина өрүп кетеби деп кырсык деген болуп атат мына жолдо. Водительдерин болсо сатып алышкан правалары менен айдайт экен.